Ушул талапкер Садыр Нуркожоевичти колдодук. Аксы, Ала Бука, Чаткал эли 100% колдойбуз деп эме кылдык. Мунун баштаган иштерин акырына чыксын деген ойдо. Абдан жакшы иш баштады. Мына өзү айтмакчы, 32 күндүн ичинде 30 жыл иштеген, мында алдыңкы президенттер аткарбаган иштерди 32 күндө аткарды. Ошондуктан Аксы, Ала Бука, Чаткал эли колдойт, ишенет. Мына бүгүн азыр Садыр экөөбүз келип кетти, жолуктук. Кудайга шүгүр, көңүлдөй эле болду, элдер деле жакшы кабыл алды. Кааларыбыз, 10-январда көпчүлүк менен ушуну бир колдоп берсек, келечектеги президентибизди, Кудай кааласа болот биздин президент. Мыйзамдуу иштеп беришиңизге биз талап кылабыз. Иштериңизге ийгилик, үй бүлөңүздө тынччылыкты каалаймын. Дайыма тынч болуң. Барган жериңизден дайыма жамгыр менен эл жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт, сиз көгөрүң деймин. Ушу чындыкты чечип бериң аксылыктарга.